2021-жылдын 15-апрели. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, биздин кыргыз жергесинде азыр эмне көп? Азыр саясий партиялар көп. Ар кимибиз ушул кезге дейре ар кандай партиялардын камчысын чаап келгендиги белгилүү. Мына мен да убагында Мухтар Өмүракулов тирүү кезинде Замандаштын камчысын чапкам. Бирок, тилекке каршы, кийинки партиялар элдин көптөгөн үмүттөрүн актабастан, бүгүнкү берген убадасын эртең аткарбагандыктан, биз чындыгында «өз күйбөсө, ким күйбөсүн» деген принципти кармап, өзүбүз ондогон жылдар мурда добуш берип, ушул сол коомун жетектегенге бир колдоп көтөргөн мына Эркин Тентишевдин партиясына, мына азыр биз элибиздин адабиятына, маданиятына өз сыйрыбызды калтыралы деген максатта Алыкулдун кыздары деген шайыр апалар тобунун баардык мүчөлөрү жана көркөм жетекчиси, баардыгыбыз биригип, үй бүлө, бала бакыра, келин кыздарыбыз менен кошо ушул азыркы учурда Сары Өзөн Чүйдүн башында турган Эркин Тентишевди ар тараптан колдойлу деген ниет менен анын партиясына мына бүгүн арыз жазып, ушул саясий партия менен элибиздин келечегине, өсүп келе жаткан жаш муундардын эртеңин ойлоп, бир жаккадан баш.